саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргызстанда жергиликтүү кеңештерге шайлоо өттү. Ал ар кандай талаш тартыштар менен коштолду. Айрыкча бул Ош жана Бишкек шаарларындагы шайлоо жараяны бул ушул тартыштардын негизги себептеринен болду. Бүгүн ушул негизги шайлоолор кандай өттү? Ал жактагы кандай мыйзам бузуулар болду? Кайсы бир партиялардын шайлоо жараянынан чектетилиши бул кандай жыйынтыкка алып келди? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто жарандык активист Эртай Искаков. Эртай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо, негизи ушул Бишкек менен эми Бишкек менен Ош шаардык шайлоо жыйынтыктары бул Кыргызстандын жанагы саясий айдыңында бул жогорку кеңешке карата мындай бир репетицияга каралат да. Анан ушул эки шаардагы шайлоо жыйынтыктарын сиз кандай баалайсыз? Кандай күчтөр өттү дейсиз? Себеби дегенде биз мындай карап көрсөк, көбүнчөсү жаңы партиялар экен да. Анан ушул жагынан алып караганда кандай деп ойлойсуз? Жалпысынан шайлоо жакшы өттү деп баа бере алам. Өзүбүз 2 айга жакын аралашып жүрдүк, байкоочу болуп. Бишкек шаарындагы өткөн партиялар негизи эле быйылкы шайлоо өтө бир четинен жеңил болсо, бир четинен коркунучтуу да болду. Жеңил дегеним, себеп дегенде мурун мисалы үчүн Бишкек шаардык кеңешке биздеги маалымат боюнча бир орунга 20-30 адам чуркаса, бунусунда бир орунга 5-6 адам чуркады. Бул шайлоону болгонго чейин эле болжолду анализ кылган менен азыркы күндө баардык партиялар өтөт деп биз анализ кылганбыз. Ошол биринчи орунду ким алат, экинчи орунду ким алат деген боюнча дагы бир 70-80% туура чыкты. Оор болот дегенде, быйыл көп кандидаттар баягы аркасында турнес иштери бар болсо, алар катуу баягы жогорку кеңештин депутаттары текшерилгенде эле азыркы жергиликтүү кеңештин гор кеңешке катышкан депутаттар текшерилди. Ошол тараптан оор болушу мүмкүн алар үчүн. Жана ошондой эле элдердин көз карашы дагы, азыркы байкасаңыздар, бул жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо болду, бирок жогорку кеңешке аттанганда эле чоң чабыш болду, чоң алыш болду. Баягы СМИ аркылуу деле көрдүңүздөр канча деген чоң окуялар болуп кетти. Жалпы жөн алып көрүп карап көргөндө баягы өздү кандай өтө турган болсо, кимдер жеңе турган болсо, ошолор жеңди. Туура, жаш партиялар болду, бирок ошо жаш партиялардын тизмелеринде карап көрсөңүздөр, ошо жаш партияларды кимдер колдоп аткандагы карап көрсөңүздөр, баягы татыктуулар өттү да. Жана ошондор азыркы учурда эл кайсын тандаса, ошол жарандар өттү. Бирок баягы подкупсуз болгон жок, анча мынча айрым жарандар подкуп кылгандар барышты, баягы систематический эмес, бирок индивидуальный бир кандидаттардын чыгып калды. Мына массалык маалымат каражатын баарыбыз эле көрдүк. Анан күткөндөй эле болду. Ошондой эле байкасаңыздар, эч ким мындай чоң нааразычылык кылып айткан эч ким да болгон жок, бир дагы партия болгон жок. Азыркы катышкандардын арасында, ушу жеңүүчүлөрдүн арасында, себептен баардык партиялар өттү. Бишкек шаарында канча партия катышса, ошонун арасында Улуу Журт партиясы эле өтпөй калыптыр. 1%дан кичине көбүрөөк добуш алыптыр, 5%дан жогору болуш керек да. Бирок калган партиялар эл үмүтүдөн баштап 10%дан жогору алды. Демек алар баардыгы эле нааразы эмес. Ошондой эле башка Ош шаарын карап көрсөк деле, мына Чолпон Ата, Кара Кол, Талас, Кант, баардыгында канча партия катышса Кыргызстан боюнча, ушул 33 округда баардыгы өттү да. Нааразычылыктар жокко дейм. Анан эми Бишкек шаардык кеңеш жөнүндө сөз кылганда, албетте социал демократтардын четтетилиши жөнүндө айтпай койсо болбойт да. Негизи бул мындай бир алардын четтетилиши, алардын партия лидерлерин кармалышы, ошол эле учурда мындай бир бул саясий ушундай бир шайлоо алдындагы үгүт жараяны болуп отурган убакта, мындай бир бизде буга чейинки болуп келген учурларда ар дайым мындай шайлоо бүткөнгө чейин күтүп турушчу да. Эмне үчүн ушул бул саясий жараяндан четтетилүүсү канчалык мындай бир адилет чечим болду деп ойлойсуз социал демократтарга карата? Жеке менин оюм боюнча, мына социал демократтар боюнча интернетке маалымат чыгарышты, мыйзам бузуулары катталды, бар факты бар, интернетке чыкты. Салыштыра келсек, 2023 жылы май айында биз Ленин 1 мандаттуу округунан жогорку кеңешке аттанганбыз. Ошол кезде бизге маалымат түшкөн кезде ушундай бир кандидат
мыйзам бузугул атат, пот кылып калат деген кезде биз дароо ошол жака барып таң атпай саат 5'те көргөнбүз, өз көзүбүз менен көрүп түз эфирге чыгып ошол акчаларын, ошол көрсөтмө бергендерин баарын, ким берген, ким алып аткандарын көргөнбүз. Баягы факт болгон да, ошол интернетке чыккан, ошол орган тараптардан дагы интернетке чыгып, андан кийин баягы бул шайлоо күнүнө бир күн калганда болчу да, түнү болчу. Бул жолу болсо социал демократтарда дагы ошондой бир мыйзам бузуулар болду деп мына укук коргоо органдары айтты. Интернетке жазууларды чыгарды, баягы сүйлөшкөндөрүн, бирок ал жазууларды биз дагы угуп көрүп, бизге жеткен маалымат боюнча, интернетке чыккан маалымат боюнча биз мыйзам бузуу болдубу, болду, катталды дегендердин байкалган жокпуз. Мындай өзүнчө бир элементтер эле болду, бирок ал нерсеге таянып булар пот кылып кылды деп мен мисалы үчүн так кесип айта албайм. Укук коргоондор айтып атат, фактылар бар деп, бирок балким алар да бар. Аны биз билбейбиз. Ошон үчүн ал тууралуу баягы алар 100% күнөөлүү деп мен жеке өзүм айта албайм. Мындай интернеттен көрүүчү катары эл көрүп атпайбы? Бирок аларда кандайдыр бир факты бар деп айтып жатышат бүгүнкү күндө. Балким башка күндөрү ал фактыларды алып чыгып, коомчулуктагы биз дагы чогуу таанышабыз. Бирок жалпы шайлоонун жүрүшүндө бул жакта эми эки нерсе бар да. Биринчиси социал демократтарды балким бир башка мотивтер менен алынып кетти, бирок ал тууралуу да айтыш кыйын. Балким чын эле мыйзам бузуусу бар, ошон үчүн биз так кесип айта албайбыз. Бирок кандай гана партия болбосун, мейли социал демократ болсун, мейли башка партия болсун, шайлоонун астында, шайлоонун акыркы күндөрү калганда баягы так фактылары жок интернетке чыгарбастан, коомчулукка көрбөстөн негизи эле партияларды алып салуу бул жакшы эмес көрүнүш. Себеп дегенде элдин ошончо ою, элдин мүдөөсү интернетке чыгып ошол шайлоонун жүрүп атканы, негизи эле шайлоону биз негативге айландырбашыбыз керек. Ошол себептен явка аз болуп жатат. Явканын тескерисинче шайлоону биз майрам катары, той катары, шайлоо күнү элдер күтүп, себеп дегенде 5 жылда 5 жылда бир шайлайбыз, 6 жылда бир шайлайбыз парламентти, президентти. Анан ошол күндөрү келгенде биз ушуну күтүп мындай жакшы позитивдүү күндөрү кылышыбыз керек да. Ошол күндөрү баарыбыз мындай жакшы кийимдерди кийип, ошол майрам тойго баргандай эле ошол шайлоо участкасына барып майрамдап келишибиз керек да. Жакшы ниет менен ошолорду өз бюллетенибизди шайлап, бирок ушундай шайлоонун акыркы күндөрү бул негизги күндөр, коомчулуктагы карап турган күндөр, бирок ошол күндөрү ушундай кармоолор, балким ушул нерсе туура болгондур социал демократтар убакыт эртеңки күнү көрсөтөт, таразалайт туура болгонбу же туура эмес болгонбу. Бирок кандай гана партия болсун, шайлоонун астында алып салуу менин жеке оюм туура эмес, элдин явканы көтөрүү үчүн бул бир аз негатив болуп атат да. Мына мисал катары айта келсек, ушул социал демократтар боюнча мен да таң калганым, БШК-нын 12 мүчөсүнүн жетөөсү алганга каршы макул болуп тур. Бизге жеткен маалымат боюнча бешөөсү жок, шайлоо бүтсүн деп каршы болуп тур да. Ошого карабастан көпчүлүк, жети член комиссии муну макулдоо менен 100% бул жакта эме болгон жок да, чечим болгон жок. Ошон үчүн коомчулук тараптан дагы муну борбордук шайлоо комиссиясы чечип атат, борбордук шайлоо комиссиясы алып салды деген дагы туура эмес. Буну буларды кармаган негизи органдар тараптан кармалды. Бирок чечимди бергенде көрүнүп 5-7 болуп калды да. Ошон үчүн 7 көбүрөөк болуп кетти, алынып калды. Борбордук шайлоо комиссиясы деле толугу менен 100% колдосо анда ошентип айтсак жарашмак. Анан Адилет партиясы боюнча Токмок шаарынан дагы аларды дагы алабыз деп жатып, территориалдык комиссия чечиминен алынган, бирок борбордук шайлоо комиссиясынын эмеси менен калтырылды, шайлоого аягына чейин катышсын депчи. Деги эле ушул 100% маалымат жок болсо кармап кетирген, менин оюмча шайлоонун астында туура эмес. Бул канча деген миллиарддарды мамлекет салып жатат шайлоого. Мына 1 миллиардка ушул жылкы ушул шайлоого 6 000 жакын жаңы аппараттар келди. Идентификациялык кылган, паспортту текшерген асуулардын жаңы программасы киргизилди. Ушунун баардыгына чоң аракет жасап, мына бийлик башында турган мына генерал Камчыбек Кыдыршаевич өзүнүн Ата Журт партиясын канча деген шаарларда отурган, эң көп мандатты алган партиялардын катарына кирет. Ошол партиялардын баарын катыштырбай, шайлоого бийлик аралашпайт, элдер өзүнүн добушун берсин, өзүнүн чечими менен ошол өзүнүн керек депутаттарын шайлап алсын деп чоң кадамдарга да барышты, чоң жертва кылышты. Анан ушундай кичинекей нерселер менен баягы
Балким системалык добуш сатып алууду болду. Балким бир адамдын эле бир кандидаттын эле добуш сатып алуусу болду. Ошолордун айынан жалпы шайлоого сөз тийип жатат. Жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо ушундай эле маанилүү. Жогорку кеңештин депутатын шайлоо ушундай эле президентти шайлоодой эле маанилүү. Анан ошол сиз айтып бердиңизби, негизи бул шайлоого кызыкчылык, мындай шайлоого баруунун өзү бир аз толкундап кетти депчи. Алып карасак Бишкекте болгону жалпы шайлоочулардын бир 20% жетпеген үлүшү шайлоого барыптыр. Анын дагы 7% баарына каршы деген добуштарын бериптир. Анан ошол нерсе боюнча айтсак, эмне үчүн Бишкек сиздин оюңуз боюнча эмне үчүн ушундай жергиликтүү кеңештерде, биз буга чейин жергиликтүү кеңештер эмес, жогорку кеңеште да көрдүк, референдумда да көрдүк. Эмне үчүн шайлоочулардын ушул мындай шайлоого болгон кызыгуусу, ага болгон катышууга болгон бир мотивациясы жоголууда да, эмне үчүн бул ошол институтка болгон ишенимдин жоктугу, Бишкек шаардык кеңеши эч нерсе чечпейт деген ишенимби, же болбосо эмне үчүн азыр ушундай абалга келип калды? Бул жерде кандидаттар, партиялар жана ошондой эле ошолордун акчасын алып суарылып шайлоого иштеп жүргөндөр күнөөлүү деп мен эсептейм. Мурун админ ресурс колдонулуп мамлекет тараптан кандайдыр бир партияларды колдоп лобби кылып керек эмес жарандарды тизмеден чийип салган учурларды көрүп жүргөнбүз. Бул шайлоолорго чейинкилердечи, мурункуларда. Бирок ушул мына 24-жылкы шайлоодо байкасаңыздар, админ ресурс боюнча айта кетсек, бизде админ ресурс чечет, андан кийин акча чечет. Ушу эки нерсе шайлоого таасир эткен. Үчүнчүсү БШК чечет. Ушуна БШК боюнча айта кетсек, мына 1 миллиард сом бөлүнүп, 66 000 жакын аппараттар керилип, азыркы күндө ар бир бюллетендин өзүнүн скан версиясы бар. Текшерип алсаңыздар болот, ким күмөн болсо. Саат 8:00 шайлоо участкасы бүткөндөн кийин ошол Кыргызстан боюнча 2400 ашуун асуу аппараттарынан келип түшкөн маалыматтар декодировка болот 1,5 мүнөттүн ичинде. Алардын баары кайра чогулуп туруп сайтка чыгат 20-30 мүнөттүн ичинде. Бул автоматтык система. Баткендеги кечээ биз карап отурдук, БШКда байкоочу болуп, Баткендеги аппараттан биринчилерден болуп келди Бишкекке, көрүңүз. Бул жактан алганда БШК тараптан, мамлекет тараптан баягы системаны канчалык прозрачно, таза, көрүнүктүү кылып бергени азыркы жаңы заманбап система. Бул Кыргызстанда дүйнө жүзү боюнча номер бирлерге кирет экенбиз. Кыргызстан 100% автоматташтырылган бюллетендерди санап алуу аппараттар бизде бар. Мисалы үчүн Россия өлкөсүн ала турган болсок, аякта 120 000 шайлоо участкасы бар. Ошонун 12 000 деле автоматташтырылган биздикинде аппараттар бар. Калган 90% илгеркидей эле прозрачный коробканын ичине кагаз салат. Кийин аны адамдар санайт. Ал жака массовый брос кылып коюшу мүмкүн. Бир эле шайлоочу 10 бюллетени салып коюшу мүмкүн. Билбейбиз да. Бул жакта аппараттын баардыгы бар, бюллетендин баардыгы бар. Ошондой эле лишний бюллетень чыкпайт. Бир адамга бир эле бюллетень чыгат, бир эле бюллетенди алынат автоматтык түрдө, ал система кирет. БШКны бул жактан алып салалык эми. Экинчиси админ ресурс боюнча. Мына мурунку шайлоолордо ошол мугалимдер, укук коргоо органдагылар, ошол жергиликтүү бийлик бирөөнү колдоп же жасап келген болсо, мунусунда мына шайлоого 1 күн калганда жогорку кеңеште 1 күн калганда же 2 күн калганда, жаңылбасам 5-күн болчу, Камчыбек Кыдырышевич өзү чыгып ошол жерден да айтты, бийлик эч кандай шайлоого бирөөнү колдоп бирөөнү өткөрөм деп, же бир чиновниктер бирөө үчүн агитация кылбагыла, кылсаңар жооп бересиңер деп билесиңер, ал кишинин айтканы закон. Ошондой эле өзүңөр үчүн добушуңар бергиле, башка үчүн бергиле деп айтканы дагы, бул буга чейин да айтылып келген, бирок шайлоонун астында да айтылды. Урматтуу президентибиз бул боюнча кайрылуу жасады. Шайлоонун башында, аягында мурун жергиликтүү кеңештер боюнча президенттер кайрылуу жасачу эмес эле, болгону жогорку кеңеште жасалчу эле, мунусунда болушунча аракет кылышты. Эми админ ресурста болгон жок бул шайлоодо, көрдүңүздөр. Партиянын бийликтин партиялар дагы катышкан жок. Эми анча мынча кандидаттар баягы башка партиялар менен келишти, анан баары эле көрүп турабыз. Бирок мурункудай бул партия власти деген нерсе болгон жок, госмашина иштеген жок бирөө үчүн. Ошон үчүн кечээ күнү канча партия койсо баардыгы өтүп кетти. Үчүнчүсү акча. Акча маселеси кыйын экен бизде. Бизде негизи эле ушул баягы
ылдыйкы жогорку уровеньде коррупцияны күрөшүп жатышат, иштетип иштеп атышат, бирок ылдыйкы уровеньде баягы көп коррупцияга аралашкан кездер бар. Ошол эле шайлоо учурунда. Бул баягы квартальныйлар, домкомдор, ошол жердеги бир агитаторлор, ошол айылдын бир аттуу башчыларына кирип, бир 100 000, ушундай 200 000 болгон шайлоорду көрүп жүрөбүз. Ошол система азыркы күндө эле иштеп жатат. Мен мисалы үчүн бул шайлоодогу таптаза өттү, эч ким акча алган жок деп айткандан алысмын. Себептегенде болбой эле 1 000 сом, 2 000 сом тараткан деген. Бул эми баягы мамлекеттин колунан эмес, же бир админ ресурс, же бир БШК тараптан эмес. Муну кандидаттар кылып жатат, ошол партиялар кылып жатат. Казандарына чейин алып берип, боз үйлөрүнө чейин алып берип, көчөмө көчө кыдырып, ушундай фактылар болуп экен. Интернетте жүрөт, бирок көрүп атабыз. Ошол себептен бул шайлоочунун өзүнөн бул көрүнүш. Ошондой эле шайлоого катышпагандык, айдыгерлик, баягы мен барбасам эчтеке эмес, менин добушум бир добуш эмнени чечип коюптур деп, мына 7 000 000 кыргыз болсок, 4 000 000 шайлоочу болсо, 4 000 000 шайлоочунуку ар бир добушунук өзүнчө маанилүү. Ошол сатып алгандардын айынан деп ойлойм да. Ошол сатып алгандардын айынан ишенбестик жаралып жатат. Бирок бул шайлоодо башкача болду. Бир аз болсо дагы элибиздин аң сезими оңолуп, болот экен, мен да катышсам болот экен, менин добушум чечет экен деген бир аз ой калды деп мен эсептейм. Анан негизи сиз айтып кеткендей эле бул жерде жанагы элдердин кызыгуусун артуусу бул жерде ошол акыркы убакыттардагы бир кайсы бир саясий окуялардан улам болду. Бирок ошол эле учурда мисалы сиздин оюңузча азыркы күндө мындай бир чоң күрөш менен келген партиялар могул жергиликтүү кеңештерге келгенден кийин алардын кандай күчү болот, алар деген кандай өзгөрүүлөрдү алып келе алат? Себеби дегенде биз аларды көрүп атабыз, кандай убадаларды берип келишти, алардын кандай мындай шайлоо алдындагы программалар болду. Бирок ошол эле учурда азыркы учурдагы жанагы мыйзамдарда административдик территориалдык жанагы реформанын жүргүзүлүшү менен мындай бир жергиликтүү кеңештин депутаттарынын бир өзү статусу төмөндөп кеткендей болду да. Азыркы учурда ушул жергиликтүү кеңештин өзүнүн мааниси эмне эгер жөнөкөй жарандар үчүн? Жөнөкөй жарандар үчүн биринчи кезекте бул жергиликтүү кеңештин депутаттары эң биринчи бийлик менен болгон көпүрө болот. Ушул бийликке бирдемке айта турган болсо, ошол жергиликтүү кеңештин депутаттары биринчи катарда буларга эң жакын мамлекет тарапы менен байланыша турган жарандар болот. Ошолордун үнүн угуп, ошол жергиликтүү маселелерди ушулар чечиш керек. Негизи ушул жергиликтүү кеңештин депутаттарынын ролу өтө чоң өлкөбүздө. Ошол жергиликтүү кеңештин депутаттары өздөрүнүн деңгээлеринде, өздөрүнүн аймактарында маселелерди чечип коюшса, бул маселелер жогору жака көтөрүлбөйт. Бизде тилекке каршы ушундай бир нерсе калтанып калды. Ошол ылдый жактан чечиле түшүү маселе чечилбей, качан президентке же качан генерал Ташиевке обращение кылгандан кийин чечилип калып атат. Бирок ошол үчүн жергиликтүү кеңештин депутаттары бул өздөрүнүн эл менен сүйлөшүп, ошол маселени ошол өзүнүн айыл өкмөтүндө болобу же өзүнүн мэриядан болобу чечип койсо болот. Жергиликтүү кеңештин депутаттары булар мындайча айтканда элдин менеджерлери, элдин менеджери болуп, ошол бийлик бутактары менен органдар менен мамиле кылып, ошолордун ортосундагы бир компромиссти табып, ортосундагы бир мамилени түзүп, ошо бир вопрос болсо, ошол вопрос кантип чечилет, мисалы үчүн вода канал менен чечилет же теплосет менен, мэрия менен же башка жак менен деп туруп, ошону биле турган адамдар. Себеп дегенде биздилестер саясатка аралашпаган, мамлекеттин ишине аралашпаган жөнөкөй карапайым адамдар да кыйын бир арыз жазып, ким ушул маселени ким чечет, мисалы үчүн жөнөкөй эле бир мусор жатса, ушул мусорду бул жакта жатат, ким тазалайт деген да суроолор келет да. Муну тазалайт мисалы үчүн айылда болсо айыл өкмөт мисалы үчүн булунбасын чечиш керек. Ушул сыяктуу кичинекей жөнөкөй көйгөйлөр, ушул свет, суу, жол деген маселелерде, социалдык маселелерде, ошолордун баардыгын ушул жергиликтүү элин тааныган, билген атуулар, ошо биздин баатырлар деп койсок болот. Ал 6 000 депутат депутаттын булар айлык алышпайт, чын жүрөгү менен, чын ыхлас менен мен жакшы ниет кыламын, эл үчүн кызмат кылам деп мына чыгышты. Ошондой эле булар бюджетти бөлүп берет, ошо бюджетти бекитишет, бюджеттин объемун запрос кылып беришет, спонсорлорду тартып келишет депутаттар. Жетпеген акчаны дагы булар таап келсе болот, сүйлөшүп
Эң негизгиси депутаттар ошол эли өзүнүн аймагындагы элдин маселесин чече турган ключевой кишилер. Алар мейли бийлик бутагындагы адамдар менен жеке мамилелеш болобу, аларга сөздөрү өтүмдүү болобу, албетте мыйзамдуу жолду караш керек, бирок мыйзам менен эле баягы чектер калбастан жеке мамиле менен өздүн коммуникабельность менен ошол маселени көйгөйдү ошол чоңдорго жеткизип айтып бере турган өткүр кыз уулдар депутаттар деп мен эсептейм да, ошолор көйгөйүн чечет. Анан мисалы сиз да окуп калдыңыз болуш керек. Негизи Бишкек шаардык кеңешине шайлоонасында жанагы кимдер баратат деп мурдагы саясатка аралашып жүргөндөрдүн балдары, керек болсо неберелери деген сыяктуу туугандары ушундай болчу. Негизи бул бири бирөөнүн эле эки муну болуп, бирөөсү жогорку кеңеште олтурса, экинчиси жергиликтүү кеңешке баратат дегениндейчи. Ушул тенденция өзү канчалык сиздин оюңузча туура? Негизи албетте бул саясат деген бул кесип катары, саясатчы деген эми жалпы дүйнөлүк деңгээлде алып карасак бул үй бүлөлүк мындай атадан балага өтүп мындай үй бүлөдөн алып келген мындай бир кесип болуп эсептелинет. Ал эми Кыргызстандагы саясатчылардын ушундай балдарынын жергиликтүү кеңешке саясатка баратканы канчалык мындай туура, алардын билими, кызыгуусу, мындай бир каалоосу барбы эл үчүн кызмат кылабыз деген? Албетте баарын эле баягы чийип салуу мүмкүн эмес. Баягы атасы саясатчы болсо баласы саясатчы болбосун деп, бирок атасы саясатчы болуп баласы андан дагы өткөн жакшы саясатчы болуп кеткен учурлар бар да. Мен ойлойт элем, бул жакта эгерде атасы депутат болуп баласы местный кеңешке депутат болсо, эгер экөө тең иштеп аткан болсо эл үчүн, анда бул жакта маселе жокко дейм. Эгерде тескерисинче бир мыйзамсыз иштерге же бир үстүнөн жөн эле калкалоочу болуп атасы баласын ошого өткөзүп өзү контроль кыла турган өздөрүнүн бир элге каршы бир мыйзамдарга бир кайсы каршы иштерге алып бара турган болсо, анда терс элге пайдасынан зыяны көп болот. Андай учурлар албетте мен каршымын, бирок бул жерде конкретный факт менен караш керек деп ойлойм да. Бирок жалпы жөнүнөн мен ойлойм Кыргызстан кичинекей, негизичи баары бири бирине тууган чыгат сураштыра келсе. Анан бирок ошол эле учурда мисалы Бишкекти алып карасак эң чоң көйгөйлөрдүн бири бул жанагы курулуш компаниялардын лоббилеринин Бишкек шаардык кеңешинин ээлеп алгандыгы. Буга чейин дагы буга чейинки Бишкек шаардык кеңешинин чакырылыштарынан да көрүп келгенбиз. Бул аягында кандай жыйынтыктарга алып келгенин, кайсы бир жерлерди мамлекеттин эсебинен чыгарып жеке компанияларга берген, ушул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Азыркы учурда дагы ушул нерселер күтүлүүдөбү азыркы келген партиялар менен дагы? Балким биз дагы баягы канча депутат келгендердин канча строительный компаниясы бар экенин маалыматыбыз жок, бирок жогорку кеңеште бир жолу бир ушундай мыйзам кабыл каралган алуусу. Мисалы үчүн бир канча участок болсо ошол участоктун бир канча бөлүгү мыйзамдуу түрдө жашылдандырууга бериш керек деген мыйзам чыкканда, ошол жакта көп депутаттар ошол курулушка тиешеси бар депутаттар өзгөчө активдүү түрдө бул мыйзамга каршы турушуп ошол мыйзам өтпөй калган. Болбосо Бишкек шаарында ушундай чоң курулуштардын жанында көбүрөөк жашыл аянтчалар, жашыл зоналары пайда болмок да ошол мыйзам мененчи. Ошол эле сыяктуу албетте эгер курулуш компаниянын көбүнчө кызык курулуш компаниянын ээлери же ошого тиешеси бар адамдар Бишкектик горкеңешке келип калса, эртеңки күнү бул жакта конфликт интересов дегендей, анда өздөрүнө чечип коюшат. Бул жагынан өтө өкүнүчтүү болуп калат. Анан айтып кеттиңиз, жергиликтүү кеңештин депутаттарынын иши жалпы эле мындай бир Кыргызстан үчүн айрыкча ошол жергиликтүү жашоочулар үчүн маанилүү депчи. Мисалы Бишкек шаардык кеңеши жөнүндө айта турган болсок, же Ош шаардык кеңеши жөнүндө айта турган болсок, мурдагы чакырылыш эмнеси менен эсинде калды? Эмне үчүн алардын мындай бир депутат катары да эч ким кабыл алган жок, мындай бир жакшы бир күчтүү институт катары да эсте калбай атат да, эмне үчүн ушундай бир абал болуп калды? Албетте ар бир иштин өзүнүн оорчулугу бар. Ичинен көрбөгөн себептен көп нерсени балким көрбөй, биз билбей, баамдабай, жанагыга жакшы баа бербей калышыбыз мүмкүн. Бирок азыркы күндө жергиликтүү кеңештин эмес, жогорку кеңештин баалуулугу эмнегедир түшүп кетти, көрүп жатпайсыздарбы? Анан
жергиликтүү кеңештин горк кеңештин Бишкек шаарынын горк кеңештин мурунку чакырылышынын депутаттарына мисалы үчүн айта турган болсок, аттуу баштуу элге көрүнгөндө, элге таанылгандай аттын аккашкасындай болгон депутаттарды мен жеке өзүм көрө алган жокмун. Биз дагы ушул тармакта бир анализ кылып көрүп байкап жүрөбүз, бирок эмнегедир алардын мындай көрүнүктүү бир иштери болгон жок. Албетте депутаттардын иши баягы көп тармакка тиешелүү, алар баягы көп жерден корректировка кылып оңдоп түздөп мындай жарна берип келе жатышат, бирок мына ушул нерсени ушул депутат кылды деген менин эсимде жок да. Балким иштерди кылып аткандыр, бирок элдин астында көрүнүктүү бир иштерди кылган депутаттарды мен чын айтсам байкаган жокмун. Жада калса ошол жергиликтүү кеңештин горк кеңештин депутаттары ким экенин дагы билбейбиз. Анча мынча эле баягы катуу саясий бир кыйкырыктарды жасап жүргөн жарандарды, кандидаттарды, депутаттарды тааныйбыз, бирок иши менен кылгандарды мен өзүм билбейт экенмин. Анан жалпы партиялар боюнча алып карасак, сиз айткандай эле бул жерде мындай бийликтин партиясы деген партия болгон жок жергиликтүү кеңеште. Буга чейинки Кыргызстан тарыхында ар дайым эле болуп келген кайсы бир партия, эгер жогорку кеңеште бийликтин партиясы деп эсептелген партия жергиликтүү кеңештерге сөзсүз койчу да, бардык Кыргызстандын бардык бөлүгүндө койчу. Бул шайлоолордо сиздин оюңузча башка бир партиялар чыккан жок по ушундай бийликке жакыныраак болуп кийинки шайлоолордо ошол мүмкүн жогорку кеңешке, биз билебиз да, жогорку кеңешке келипчү партиялар деле кээде мындай 2-3 күн мурда пайда болуп калып, анан ошол боюнча жогорку кеңешке бара беришет да. Ошондой партиялар байкалган жокпу сиздин баарыңыздын? Бийликтин партиясы деп мен бир дагы азыркы өткөн партияны айта албайм. Мисалы Бишкек шаардык горк кеңешин алып көрсөк, Жаңы Күч деген партия келиптир, бирок ичинде айрым кандидаттар бар экен, мурун ошо партиялардын ичтеринде болгондордочу. Анан Эмгек партиясы, бул баягы билебиз баарыбыз эле кимдики экенин, Ынтымак партиясы, андан кийин Адилет партиясы жаңы ачылган, Эл үмүтү партиясы. Бул жакта баягы бийликтин партиясы менин оюмча жок. Балким анча мынча адамдар бул арасында болушу мүмкүн, бирден экиден. Анан мисалы бул жерде бул жылы айырмасы, мисалы Бишкек менен Ош шаарында дагы мындай бир партиялардын көрдүн. Негизи бул башында айтып кеткендей эле жергиликтүү кеңеш бул жогорку кеңешке карата, шайлоого карата репетиция болот да. Ушул үмүттөн алып карай турган болсок, азыркы жаңы чыгып келаткан партиялардын мындай бир Кыргызстанда партиялык институт кайрадан калыптанып келе жатканын билдиреби? Себеби эми партия катары мындай жакшы эле иштешти да жергиликтүү кеңештерде. Буга чейинки 20-жылдагы жанагы аралаш системадан кийин партиялардын мындай бир мааниси бир аз төмөндөп кеткендей болду эле. Азыркы жергиликтүү кеңештер ушул партияларга институционалдык бир маанини кайрадан кайтарды деп ойлойсузбу? Мен ойлойм, ошол багытта барат жатат. Себебинде негизи эле жогорку кеңешке партия топтош үчүн биринчи эле баскыч бул, мейли ким болбосун, же жаңы саясий партия түзөм дегендер болбосун, ушу жергиликтүү кеңештерден биринчи өтүш керек экен. Ошол 33 шаар болсо, 33 шаарга партиясын чыгарып, мына азыр Ынтымак партиясы жаңылбасак 32 шаардан өттү азаматтар. Ошондой эле бул жерде чоң бир команда топтолот экен. Ушул команда биргеликте бир идеянын аркасында андан кийин коомчулугубузга пайдасын тийгизет. Анан негизи эле бул эми шайлоолор өттү, бир эле партия мисалы социал демократтардан башка кайсы бир партиялар өздөрүнүн нааразычылыгын да билдирген жок, өтпөй калган партиялар деле Кыргызстанда мындай бир тынч өткөн шайлоонун бир мисалы болуп калды да. Мындан кийинки ушул шайлоолор ушул жыйынтыктар боюнча алып карасак, бул Кыргызстанда шайлоого болгон маданияттын өзгөрүүсүнө кандай таасир тийгизет деп ойлойсуз? Ушундай өткөн шайлоо. Бул шайлоодо өзгөчө, ошол сөздүн башында айтып кеткендей эле, шайлоочуларга деги аң сезимге жакшы бир түрткү, жакшы нерсе болду. Бардыгы мындай маданияттуу, баягы бирин бирин каралаган кара пиарлардан
алыс болдук, бирин бирин жамандап жазгандардан алыс болдук, бардыгы по факту дегенде ар бири ишин кылды, ишине жараша мына результаттарды көрүп отурабыз. Анча мынча партиялар катуу кыйкырыктар жасагандар менен алардын башка мээлими Бишкек шаарынан алып салса, башка шаарларда дагы алардын өкүлдөрү шайлоо партиялары шаар катышты, ал жакта кенели добуштар менен чыгып калышты да. Ошон үчүн баягы канчалык катуу кыйкырык эмес, а канчалык иш жүзүндө шайлоо күнү кечинде билип алсак болот, кайсы партия чынында канчалык күчкө ээ экенинчи. Албетте интернет тармагында, медиа тармакта шайлоо учурунда бир башкача көрүнүштөр болушу мүмкүн. Ушул партия утат, бир эң көп добушту алат, биринчи орунга чыгат деп. Бирок биз өзү 4 жолу жогорку кеңешке катышкан кандидат катары айтабыз. Медиа тармакта, интернет тармакта элдер канчалык көп колдоо менен кыйкырган менен шайлоо күнү келбей койсо бир тыйын да. Ошол нерсени эске алышыбыз керек. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо бул ошол албетте өкүндүргөн нерсе, ушундай жакшы тенденцияларга карабай өкүндүргөн нерсе бул албетте шайлоочулардын катышуусу Бишкекте 17% болсо, жалпы республика боюнча 27% түзүлүптүр. Эми мындайча айтканда бул керек болсо ошол институттун өзүнүн легитимдүү болбодубу деген да суроолорго чейин жеткириши мүмкүн да. Эгер канчалык өкүлчүлүк катары карай турган болсок, демек азыркы келген жергиликтүү кеңештин депутаттары болгону 27% элдин өкүлү катары отурат. Анан ушул көрүнүш менен кандай күрөшсө болот, кандай элдердин кызыгуусун кандай арттырса болот? Мисалы Бишкек шаарында шайлоо болуп атса деле ал мындай күнүмдүк жашоого эч кандай бир таасирин да киргизген жок, эч ким билген да жок. Шайлоо болуп атат деген көпчүлүгү шайлоо болуп аткан күнү билишти да, же балдары мектепке барбай калгандыктан билишти. Ушундай көрүнүштөр менен кандай күрөшсө болот? Элдин кызыкчылыгын кандай арттырса болот? Биринчи эле аны мисал катары азыркы жогорку кеңештин депутаттарын 6 партия отурбайбы азыр? Ушул 6 партия 4 миллион шайлоочу болсо Кыргызстан боюнча 800 000 эле жаран шайлаган азыркыны. Элестетиңиздер, бул аз эле пайыз да. Эми бул жакта албетте адамдар келбей кой деп шайлоонун жыйынтыгында жокору чапсалым болбойт. Себеби бул келгендердин укугу. Адамдар кантип шайлоого катышыш керек, кантип кызыгуусун көрсөтүш керек деген суроого мен жооп берет элем. Эң биринчи эле шайлоону жеңилдетиш керек, шайлоого шарт түзүп бериш керек, элдерге бир нерсе менен кызыктырыш керек. Албетте, эгерде азыр элдерге өзүбүздүн аң сезими менен шайлоого туура катышып, туура кандидатты тандап явканы көтөрбөсөк, эртеңки күнү мындай болуп калышы мүмкүн. Мамлекет тараптан, бийлик тараптан штраф, жазаларды чыгарышы мүмкүн, туурабы? Ошондой нерсеге жеткизбешибиз керек. Ошол нерсеге чейин биз өзүбүз, биз адамбыз да, өзүбүз үчүн керек, биздин келечегибиз үчүн керек, өзүбүз түшүнүп эле барышыбыз керек. Бирок эртеңки күнү Кудай сактасын бул сөздөр көтөрүлүп келе жатат, 5 000 сомдон штраф кыла алганда келбесе депчи. Бирок элестетиңиз, ошончо 1 000 000 адамга штраф кылыш канчаны ким аткарат деген суроо да. Биринчиден шарт түзүш керек, мисалы үчүн 3-күнү кылыш керек, ошол 3-күндү выходной кылыш керек, шайлоого катышкандарга кийинки бир жумушка орноштурууга, ипотека алууга бир кандайдыр бир жеңилдиктерди бериш керек мамлекеттик кызмат тараптан. Ошондой эле лотерея ойночу керек, мисалы үчүн налоговыйны ККМ чекти чогулткула деп туруп айтып койдум да, квартира, айфондорду коюшту, көп деле акча кетпейт. Жалпы 4 000 000 адам үчүн эсептей турган болсокчу, ошол мунун эле приздерин ошол эле катышкан партиялар жөнүндө эле көтөрүп коет бул призовой фондду. Ошентип элдерге кызыктуу киргизишибиз керек. Бул баягы сатып алуу эмес, булар мотивация. Мен ойлойм, сөзсүз түрдө мотивация кылыш керек. Азыркы күндө бекер эч нерсе жок, бирок добушту сатуу бул туура эмес нерсе. Сатуу өзүнүн келечегин сатуу, ошо 1 000 сомго арзыбаган акчага өзүнүн 5 жылдык өмүрүн, келечегин, жада калса өзүнүн ата энесин, бала чакасын, туугандарын коштуруп сатып жүргөндөр болуп атат да. Ошон үчүн биз шартты түзүш керек, жеңилдетиш керек. Анан жанакы онлайн түрдө БШК-да азыркы күндө бизге жеткен маалымат боюнча даяр, телефон аркылуу эле минтип талап койсо болот. Болгону ушул нерсеге эртеңки күнү шайлоочулар ишенеби деген суроо келет да. Кагаз түрүндө кана деп деши мүмкүн да, азырында кагаз түрүндө бар бюллетендердечи. Бирок эгерде элдин ишеними даяр боло турган болсо, эл өзү БШК-га, мамлекетке тапшырдык, силер шайлоону таза өткөзөсүңөр, давайте десе, БШК эртең эле онлайн түрдө кылып койсо болот. Ошо дүйнө жүзүнчө биздин
миллиондон ашык жарандарыбыз мына Россияда, Турцияда, Европада, Америкада жүрүшөт. Ошонун баардыгы телефон менен шайласа болот. Бул нерсени баары кылса болот. Азыркы заманбап технологиялар Кыргызстанда Ооба. номер мына ушундай түрк мамлекеттерин дагы Бишкек шаары, Кыргызстан бул цифровой борбору болуп эсептелди азыркы күндө. Ошон үчүн бул нерсени шарт түзүш керек болду. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкек жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоолорду талкууладык. Бул жерде кандай көйгөйлөр бар, элдердин аз келүүсүнүн себептери жана негизи партиялардын келе турган партиялардын алардын составы, алар Кыргызстанга кандай кызмат кылат, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто жарандык активист блогер Эртай Искаков болду. Алып барган мен Перизат Сайтурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.